أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Мээримдүү, ырайымдуу Аллах Тааланын аты менен баштап, жараткан Аллах Таалага мактоо айтып, пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламга салам салават айтып, жараткан Аллах Тааладан ыйык жума күнүндө элибизге, жерибизге аманчылык, тынчтык тилеп, сөзүмдү баштаймын. Жараткан Аллах Таала кереметтүү Курани Каримде: "Ваттакуллах ва аслиху зата байникум", Алладан корккула, бири бириңер менен ортодо мамилеңерди оңдогула, ва атиуллаха ва расулах, Аллага жана пайгамбарга баш ийгиле, ин кунтум муъминин, эгер чыныгы ыймандуу болсоңор, мусулман болсоңор дейт. Мээримдүү пайгамбар өзүнүн куттуу хадистеринин биринде: Анна Расул саллаллаху алейхи вассалам قال: لا تقوم الساعة حتى يكسر الحرج. Кыямат болбойт, кыямат болбойт, адамдардын арасында өлүм көбөйгөнгө чейин, бири бирин өлтүрүү көбөйгөнгө чейин дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: "ستأتي فتن في آخر الزمان يكثر فيها القتل ويستحان بأمر الدماء". Ушундай бир фитна заман келет, ал фитна заманда адам өлтүрүү оңой болуп калат, көбөйүп, адамдын канын төгүү өтө бир жеңил болуп калат дейт. Адамдардын канын төгүү көбөймөйүнчө кыямат болбойт. Кыяматтын белгилеринин бири адамдардын канын төгүү экен. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: والذي نفسي بيده ليأتين على الناس زمان لا يدري القاتل في أي شيء قتل ولا يدري المقتول على أي شيء قتل. Менин жаным колунда болгон затка касам ичип айтам, адамдарга ушундай бир заман келет, ал заман келгенде ла ядри ал катил, өлтүргөн адам билбейт, фи айи шейин катал, эмне үчүн бирөөдү өлтүргөнүн, валал мактул, өлүп аткан адам дагы билбейт, ала айи шейин кутил, эмне үчүн өлтүрүлгөнүн дейт. Ненин айынан өлүп кеткенин, эмненин айынан өлтүргөнүн билбей калат. Адамдарга ушундай бир заман келет дейт пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Инна байна ядай саати лахаржан. Кыяматка жакын кан төгүү өтө көбөйүп кетет. Фақала баъдул муслимин, кээ бир мусулмандар айтышты: "Я Расулаллах, инна нақтулул аана фил аамил вахиди минал мушрикин каза ва каза". Биз азыр моундай капырларды өлтүрүп атпайбызбы? Анда кандай болот? Бул да күнөө болуп атабы? Өлүмдү биз да көбөйтүп бердикпи? Фақала Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам, пайгамбар сахабаларга жооп берип: "Лайса биқатил мушрикин", силер Кудайдын динине каршы чыккан капырларды өлтүрүп жатасыңар. Мен айткандар капырларды, мушриктерди эмес, лакин яктулу ба'дукум ба'да, бири бирин өлтүрүп калат, мусулман мусулманды өлтүрүп калат дейт. Хатта яктулу ар-ражул жара, керек болсо кошуна кошунасын өлтүрүп калат, ва ибни амми, тууганынын баласын өлтүрүп калат, ва за карабати, жакындарын өлтүрүп калат. Ушундай бир заман келет адамдарга дейт. Фақала ба'дул қавм, сахабалар айтышты: "Я Расулаллах, ва маана вукулана залика al-yawm?" Ошентип бири бирибизди, туугандарыбызды өлтүрүп калган учурда, кошуналарыбызды өлтүрүп калган учурда акылыбыз болобу деди. Фақала Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам, мээримдүү пайгамбар: "Ла тунзау укулу аксару залика заман", ал учурда көп адамдар акылсыз болуп калат. Ва яхлуфу лаху хабаун минан нас ла укула лахум, бүт акылсыздар, сабатсыздар ээлеп калат, ошолор башкарып калат. Ошонун айынан тууган тууганды, кошуна кошунаны өлтүрүп калат дейт. Урматтуу жамаат, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам башка бир хадисинде: "والذي نفسي بيده لا تذهب الدنيا حتى يمر الرجل على القبر فيتمرغ عليه فيقول يا ليتني كنت مكان صاحب هذا القبر وليس به الدين إلا البلاء". Менин жаным колунда болгон затка касам ичип айтам, адамдар кабырдын жанынан өтүп баратып, аттиң ай, ушул кабырдын ичиндеги адам болуп калсам деп эңсеп калышат. Адамдар ушунчалык динден алыстап, баштарына келген көйгөй, проблема, апаат көбөйгөндүн айынан, динсиз болгондуктун айынан, жашагандан көрө жашоодон тоюп, ушу өлүп эле калсак деп өлүмдү эңсеп калышат дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Сами'ату наби саллаллаху алейхи вассалам якул: инна шайтана кад айса ан я'будаху ал-мусаллуна фи жазиратил араб, валакин фи тахриши байнахум". Шайтан пенделерди өзүнө сыйындырып алууга, өзүнө кыл кылуу алуудан үмүтсүз болуп, үмүтүн үзгөн. Пенделер баары бир Кудайга кулчулук кылат экен, баары бир намаз окуша берет экен, буларды эми азгыра албайт экен деп, мечиттен башкадан адамдарды тосуудан үмүтүн үзгөн. Бирок шайтан үмүтүн үзө элек дагы бир нерсе бар экен. Ал шайтан үмүтүн үзө элек нерсе — адамдардын арасындагы мушташтырган, кайраштырган, душмандаштырган, бирин бирине согушаштырганга шайтан үмүтүн үзгөн эмес. Ушунун үстүндө шайтан иштей берет, иштей берет. Аллах Таала кереметтүү Куранда төмөнкү аяты түшкөндө: "Кул хувал кадиру ала ан ябаса алейкум азабан мин фавқихум". Аллах Таала силердин үстүңөрдөн силерге азап түшүргөнгө кудуреттүү деген аят түшкөндө, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Аузу биважхик, о Раббим, сени менен мен мындан куткана, коргоо сураймын", — деди. "Ау мин тахти аржуликим", астыңардан силерге азап жиберем деди эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Аузу биважхик, о Раббим, өзүңдөн коргоо сураймын, астыбыздан азап жибербе, куткар", — деди. "Ау ялбисакум шияан юзику ба'дакум ба'са ба'дин", же бири бириңерге душман кылып, бири бириңерге кайраштырып, бири бириңерге салып коемун деди эле. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: "Хатан ахван ау айсар", бул нерсе жеңил, бири бирибизге бизди салып койгонуңуз. Алланын асмандан келген балеси кыйын келбеши мүмкүн, пайгамбар сактоо сураптыр. Жерден чыккан балеси келбеши мүмкүн, Аллах Тааладан пайгамбар сактоо сураптыр. Бирок бири бириңерге кайраштырып коем, бириңерге бириңерди душман кылып коем деген аят түшкөндө, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: "Ушул нерсе өтө жеңил, биз бат эле бири бирибизге душман болуп кетебиз", — деди. عن ثوبان رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول صلى الله عليه وسلم: سألت ربي لأمتي أن لا يهلكها بسنة بعامة. Үммөтүм ачарчылыктан кыйрап, өлүп жок болбоосун Алладан сурадым дейт. О Раббим, менин үммөтүмдү ачарчылык менен өлтүрбө дедим. О Раббим, мусулмандарга мусулмандардан башка душмандар келип өлтүрүп жок кылбоосун сураймын деп, андан дагы куткаруусун сурадым. Ошондо алар бирин бири адаштырып, мага Роббим айтты дейт: "Эй Мухаммад, инни иза кадайту кадаан, эгер мен бир чечим чыгарсам, бир өкүм чыгарсам, фаиннаху ла юрад, ал өкүм кайтпайт, менин приказым кайтарылбайт. Мен сенин үммөтүңдү ачарчылык менен өлтүрбөймүн. Өздөрүнөн башка душманды аларга башчылык кылып, алардын кол астына тапшырып койбоймун сенин үммөтүңдү. Капырлар, башкалар сенин үммөтүңө үстөмдүк кылбайт. Бирок өздөрүн өздөрүнө душман кылып, өздөрүн өздөрүнө адаштырып, өздөрүн өздөрүнө кайраштырып, бирин бири халак кылып чогулуп, бирин бири жок кылышат. Керек болсо, мусулмандар бири бирин туткунга алышат". Жаңылыктардан окуп атабыз. Пайгамбар айтат: үммөтүмдү адаштырган, туура эмес жетелеген падышалардан коркомун. Эгер менин үммөтүмдө кылыч көтөрүлө турган болсо, бири бирине кылыч кайрай турган болсо, ал кылыч кыяматка чейин көтөрүлбөйт, кыяматка чейин кынына кайра салынбайт дейт. Мусулмандар бири бирине курал көтөрсө, Жер бетинде улана берет экен, бир жерде токтосо, экинчи жерде, экинчи жерде токтосо, үчүнчү жерде мусулмандар бири бири менен согуша берет экен. Бир канча жылдан бери Сирияда, башка да согуштар болуп атты. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: үммөтүм бири бирине кылыч көтөрсө, ал кылыч кыяматка чейин кайра кынына кирбейт дейт. Бир жерде болбосо, бир жерде мусулмандар бирин бири кыргын кыла берет дейт. عن سعد بن أبي وقاص رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: سألت ربي ثلاثا. Пайгамбар айтат: Алладан мен үч нерсени сурадым. فأعطاني سنتين ومنعني واحدة. Экөөсүн берди, бирөөсүн бербеди. سألت ربي أن لا يهلك أمتي بالسنة. Үммөтүмдү ачарчылык менен өлтүрбөөсүн сурадым. فأعطانيها. Аны мага Аллахым берди. وسألته أن لا يهلك أمتي بالغرق. فأعطانيها. Үммөтүмдү сууга чөгүп өлбөөсүн сурандым элем, Аллах Таала дуамды кабыл кылды, үммөтүм сууга чөгүп өлбөй турган болду. وسألته أن لا يجعل بأسهم بينهم فمنعانيها. О Раббим, үммөтүм бири бири менен согушуп, бирин бири кырбасын дедим элем, Аллах Таала ушул нерсеме жооп бербей койду, ушул нерсени мен сураганымда бербей койду дейт. Үммөтүм ачарчылыктан өлбөсүн деген экен, Аллах Таала үммөтүң ачарчылыктан өлбөйт дептир. Үммөтүм сууга чөгүп өлбөсүн деген экен, сууга чөгүп өлбөйт дептир. Үммөтүм бирин бири кырып өлбөсүн деген экен, Аллах Таала ушул дуамды кабыл кылбай койду дейт пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق. Исра сүрөсүндө Аллах Таала: Аллах арам кылган нафсти өлтүрбөгүлө дейт. Аллах адал кылбаган, арам кылган жандарды бириңди бириң өлтүрбөгүлө. عن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: أول ما يقضى بين الناس في الدماء. Кыяматта адамдардан эң биринчи эсеп кысап, сот боло турган нерсе бул кан төгүү боюнча болот экен. Биринчи бирөөдөн карзыңыз бар, алдап кеткенсиз, сатып кеткенсиз. Ошолордун арасынан эң биринчи кыяматта эсептеше турганыңыз, бирөөдүн канын төккөн болсоңуз, ошол боюнча эсептешет экенсиз. لا تقتلوا نفسا ظلما. Адамдарды зулумдук менен өлтүрбөгүлө. إلا كان على ابن آدم أول كفل من دمها. Анткени ким адам өлтүрсө, ошол өлтүргөн адамыдан Адам алейхисаламдын баласына үлүш барып турат. Анткени жер бетинде биринчи адам өлтүрүүнү ошол баштаган, өзүнүн бир тууганын өлтүргөн. Кабил өзүнүн бир тууганы Хабилди өлтүргөн. Адам атанын эки баласы, чоңу бирөөсүн өлтүрүп коет. Мына ошондон баштаган адам не бирин бири өлтүрүүсү. Бүгүн дагы бирөө өлтүрсө бир адамды, ошого кайсы бир канчалык бир процент барып турат, анткени адам өлтүрүүдү ошол үйрөткөндүгү үчүн. Жер бетинде адам өлтүрүү деген түшүнүктү Адам атанын баласы баштагандыгы үчүн. Анткени жер бетинде эң биринчи адам өлтүрүүнү мына ошол баштаган дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Ман катала муахадан лам ярих раихатал жанна ва инна рихаха тужаду мин масирати 40 аман". Кимде ким келишим болгон, виза менен кирген адамды өлтүрсө, же ортодо дипломатиялык келишим бар адамдарды өлтүрө турган болсо, лам ярих раихатал жанна, бейиштин жытын жыттабайт. Ва инна рихаха тужаду мин масирати 40 ам. Анткени бейиштин жыты 40 миң жылдык аралыктан жетип турат, келип турат дейт. 40 миң жылдык аралыкка бейиштин жыты аңкып барып турат экен. Дипломатиялык келишим бар адамды өлтүргөн адамдар ошол жытты дагы жыттабастан тозоктун жети кабат чуңкурунда күйөт экен. لا يحل لمسلم أن يروع مسلما. Пайгамбар айтат, мусулман мусулманды чочутуусу адал эмес дейт. Кээде чочутсаң калтырап кетет, башка болуп кетет. Кыжаалат кылуу адал эмес, арам дейт. Мусулман мусулманды чочутуусу. Түнү менен уйкусун алып, үйүнөн качып, айылын таштап, Тоолордо, көчөлөрдө түнөп атат биздин жердештер. Канчалаган адамдар мусулман бир тууганынын колунан тиги дүйнөгө кете берди. Урматтуу жамаат, дайым эле мечитке чакырабыз, жамаатка чакырабыз, намазга чакырабыз, динге чакырабыз. Тилекке каршы жана отко айдаса ташка качат болуп, бир мечиттен бир бөрү көргөндөй качасыздар эле, качасыздар эле. Мына ошол кыргыз тажиги болсун, 2010догу өзбек кыргызы болсун, бардыгы динсиздиктин айынан. Аллах Таала кереметтүү Куранда: "Мен катала нафсан бигайри нафсин ау фасадин фил ард факааннама катала ан-наса жамиа". Ким бир нафсты жөндөн жөн өлтүрсө, же жерде бузукулук кылыш үчүн өлтүрсө, факааннама катала ан-наса жамиа, адамдардын бардыгын өлтүргөнгө тете дейт. Дүйнө жүзүндөгү адамдарды кырганга тете дейт. Ва ман ахьяха факааннама ахья ан-наса жамиа. Ким бир адамга жашоо тартууласа, жашоо берсе, бүтүндөй адамзатка жашоо бергендей дейт. Мээримдүү пайгамбар мушриктер менен согушканда дагы сахабаларга: кайсыл мамлекетти басып алсаңар, кары картаңдарга, жаш балдарга, аялдарга, кыздарга тийбегиле деп айтат эле. Кайрадан Меккени алган күнү ким Абу Суфяндын үйүнө кирсе, аман калат деди. Абу Суфян: менин үйүмө эч канча адам батпайт деди. Ким Каабага кирсе, аман калат деди. Каабага эч канча адам батпайт деди. Мээримдүү пайгамбар: ким үйүнөн чыкпай отурган болсо, бүттү аман калат деди. Жаңылыктардан окуп атабыз. 12 жашар кыз өлдү, 13 жашар больницада деп. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам капырды өлтүрбөгүн дейт. Капырлар сага бастырып келсе, ошолорду кайра жеңип алсаң, жаш балдарына, кары картаңына тийбегин дейт. Үйүнө бастырып кирип, үйүндө уктап аткан 12 жашта аткан бул мусулмандын иши эмес. Мына ушунун бардыгы динсиздик, мечиттен качканыңыздардын кесепети. Мечиттен качканыңыздардын кесепети. La yushiru ahadukum ala akhihi bis-silah. Силердин бирөөңөр экинчи бирөөсүнө кылыч менен ишара кылбасын, мынтип коркутуп, чоочулап жөн эле кезебесин. Fa innahu la yadri. Анткени ал адам билбейт. Лаалла шайтана янзу фи ядиhi фаякау фи хуфратин минан нар. Анткени шайтан анын колуна алып, түртүп берип, васваса кылып, уруп берип, тозоктун түбүнө тыгышы мүмкүн дейт. Мусулман мусулманга кылычын кезебесин, автоматын кезебесин, шайтан васваса кылып басып беришиң мүмкүн. А басып берсең, тозоктун түбүндө күйөсүң дейт пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. Атып, башка кылып, танка менен атып эмес. Кезесең, ойноп дагы кылыч көтөрсөң, шайтан түртүп бериши мүмкүн дейт. Ман хамала алайна силах. Ким бизге кылыч көтөрсө, фалайса минна, ал мусулман эмес, ал менин үммөтүмдөн эмес дейт пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам. La tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum riqab ba'din. Менен кийин капырчылыкка кайтпагыла. Бириңди бириң уруп, бириңди бириң өлтүрүп дейт пайгамбар. Мен бул дүйнөдөн өткөндөн кийин сахабаларына кайрылат. Бириңди бириң өлтүрүп, кайрадан капыр болбогула. 13 жыл, 23 жыл даават кылып, араң мусулман кылдым меселерге, араң дин жеткирдим. Дагы болор болбос нерсенин айынан бириң менен бириң согушуп, капыр болуп кетпегиле дейт. Мээримдүү пайгамбар өзүнүн куттуу хадисинде: "Сибабул муслим фусук", мусулманды сөккөн бул бузукулук, ва киталуху куфр, мусулман менен согушуу бул ыймандан чыгарат, капыр кылат адамды дейт. Ан Ибн Аббас радиаллаху таала анхума кал: Назара Расулуллах саллаллаху алейхи вассалам илал Кааба. Пайгамбар Каабадан чыгып баратып, Меккеден кууп чыкканда, Меккеден чыгып баратып Каабага карап туруп, فقال: مرحبا بك من بيت ما أعظمك وأعظم حرمتك. Кандай сыйлуу, кандай урматтуу кылган сени Аллах Таала. Валал муъмину аъзаму хурмата индаллахи минк. Бирок Алланын астында ыймандуунун, бир мусулмандын урматы сага караганда жогору турат, эй Кааба. Инналлаха харрама минки вахидатан ва харрама минал муъмин салас. Аллах Таала сен жөнүндө бир эле нерсени арам кылган, Каабаны талкалабагыла деп. Ал эми ыймандуунун үч нерсесин арам кылган: канын, малын, мусулман тууралуу жаман күмөн кылууду дагы арам кылган дейт. Эй Кааба, сен кандай сыйлуусуң, урматтуусуң, дүйнө жүзү сага карап намаз окуйт, башка кылат, Алланын үйүсүн. Бирок сага караганда бир ыймандуунун көңүлү жогору турат, анткени Аллах Таала ыймандуунун канын дагы, малын дагы, ыймандуу тууралуу жаман күмөн кылууду дагы арам кылган дейт. Мен мусулманмын деп, мына ошол Өзбекстан болсун, Тажикстан болсун, биздин Кыргызстан болсун, ажыга барыш үчүн пробка, очередь, 3 жыл, 4 жылда араң очередь тиет. Не үчүн? Баардыгы диндар Алланын үйү Каабаны көрүш үчүн, ошол жерге барып ажылык амалын өтөш үчүн 3 жыл мурда, 4 жыл мурда акчасын төлөп, очередке туруп барып, ажылык ибадатын кылайын, Алланын үйүн зыярат кылайын дейт. Мээримдүү пайгамбар өзүнүн куттуу хадисинде: «Эй Кааба, сага караганда бир ыймандуунун көңүлү жогору турат», — дейт. Ошол жака ажыны зыярат кылууга, Каабага барууга очередке тургандар бүгүн бирин бири атып атат. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Ниса сүрөсү 93-аятында: кимде ким бир ыймандууду атайлап өлтүрө турган болсо, фажазауху жаханнам, анын жазасы тозок, холидан фиха, түбөлүк калат тозокто, вагадибаллаху алейх, Аллах ага каарданып, наалат айткан, каргыш айткан, тозокто өтө улуу азап даярдап койгон ыймандууду өлтүргөн адамдарга дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам, суила наби саллаллаху алейхи вассалам анил кабаир, пайгамбардан келип: «Я Расулаллах, эң чоң күнөөлөр кайсылар?» — деп сурашты. Пайгамбар жооп берет: ал ишраку биллах, Кудайга ширк кошуу, ва укукул валидайн, ата энеге ак болуу, ата эненин каргышына калуу, ва катлун нафси, анан адам өлтүрүү, ва шахадату зур, жалгандан күбөлүккө өтүү дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: лан язалул муъмину фи фусхатин мин динихи ма лам юсиб даман хараман. Ыймандуу ыймандуу боюнча тура берет, ыйманы бекем боюнча сакталып тура берет, качан өзүнө окшогон ыймандууду өлтүрмөйүнчө дейт, өзүнө окшогон ыймандууга курал көтөрмөйүнчө дейт. Урматтуу жамаат, кээде улутчулдукка алдырып, намыска алдырып, текеберденип бой көтөрөбүз. Бирок улуу Аллах Таала, тажик менен кыргызды, кыргыз менен өзбекти жараткан Аллах Таала: «Кечиришкиле, кечиримдүү болгула», — дейт. عن أبي الدرداء رضي الله تعالى عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل ذنب عسى الله أن يغفر إلا من مات مشركا أو مؤمن قتل مؤمنا متعمدا. Пайгамбар айтат: Аллах Таала бардык күнөөлөрдү кечириши мүмкүн. Бардык күнөөнү кечиришин үмүт кылабыз. Илля ман мата мушрикан, бир гана ким капыр болуп өлсө, ошону кечирбейт. Ау муъминун катала муъминан мутааммидан, же мусулман мусулманды атайлап өлтүрсө, ошону кечирбейт. Эки эле адамды Аллах Таала кыяматта кечирбейт экен. Биринчиси капыр болуп өлгөндү, экинчиси мусулман мусулманды атайлап өлтүргөндү. Анна ражулан саала Абдулла ибн Умар. Бир киши келип Умардын баласы Абдулладан сурады: Инни каталту ражулан фахалли мин тауба. Мен бир адамды өлтүрүп койдум. Аллах күнөөмдү кечиреби?» — деди. «Мен бирөөдү өлтүрүп койдум, Кудай күнөөмдү кечиреби?» — деди. Кала Абдулла: «Тазаввад минал маил барид, фа иннака ла тадхулуха абада». Муздак суудан көбүрөөк ич, сен бейишке кирбейсиң, тозокто ичиң кызып өлөсүң, тозокко киргенге чейин муздак суудан ичип ичип ал, деди. Ан Абдулла ибн Амр والبراء بن عازب رضي الله تعالى عنهم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لزوال الدنيا أهون على الله من قتل رجل مسلم مؤمن بغير حق. Дүйнөнүн кыйрап жок болуусу Кудай үчүн жакшыраак, жеңилирээк бир мусулман экинчи бир мусулманды өлтүргөнгө караганда, дейт. Дүйнөнү талкалаган жакшы экен, Аллах үчүн жеңилирээк экен бир мусулмандын экинчи бир мусулманды өлтүргөнүнө караганда. عن أبي سعيد الخدري عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنهما عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لو أن أهل السماء والأرض اشتركوا في دم مؤمن لأكبهم الله في النار. Эгер бир ыймандуунун жанын кыюуда, бир мусулманды өлтүрүүдө асман жердегилер чогулуп, ушул бир мусулман баардыгыбызга зыян жеткирди деп асман жердегилер биригип туруп өлтүргөн болсок, Аллах Таала бир мусулмандын өлгөнүнүн урматына бүтүндөй асман жерди жер менен жексен кылып жок кылат, дейт. Бир мусулманды дүйнө жүзү өлтүрсө, ол эки бет болуп бирин бири атса эмес, дүйнө жүзү бир эле адамга каршы чыкса, дейт. Асман жер бир адамга каршы чыкса, Аллах ушундай кылам, дейт. А мусулманбыз деген кыблабыз бир, пайгамбарыбыз бир, Кудайыбыз бир, базарыбыз бир, өлсөк кабырыбыз бир деген мусулмандардын бири бирине курал көтөрүүсү, бул Кудай сактасын. Айтсаң, кээде сен катуу айттың, эл аралык дипломатияны буздуң же элди дүрбөттүң, башка кылдың, дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Яжиу ал-мақтулу бил-қатил яум ал-қиямати насиятуху ва расуху биядихи ва аудажуху ташхабу даман». Кыяматта өлгөн адам өлтүргөндү жетелеп Аллахтын астына келет экен. Өлгөндүн тамагынан каны аккан абалда, тамчылаган абалда келет дагы, Кудайга кайрылып туруп: «Я Раб, сал хаза фима каталани», мынаудан сурачы, неге мени өлтүрүптүр, дейт экен. «О Раббим, мынау мени өлтүргөн кыргыздан сурачы, неге мени атыптыр? Мени өлтүргөн тажиктен сурачы, неге мени атыптыр?» — деп кыяматта жетелеп барат экен. Хатта юднияху минал арш, аршына жакын алып келет, дейт. Фазакару Ибн Аббас, ушул нерсени Ибн Аббаска айтышты, дейт. Ушул адамдын күнөөсү кечирилеби эми? Бул ушинтип жетелеп барса, башка кылса, Аллах ушуларды кечирип коебу десе, Ибн Аббас төмөнкү аятты окуду, дейт. Ва ман яктул муъминан мутааммидан фажазауху жаханнам. Ким бир мусулманды атайлап өлтүрсө, анын жазасы тозок деген аятты окуду дагы, аяттын уландысында айтты, дейт. Ма нусихат хазигил ая. Бул аяттан кийин башка бир аят келип, бул аяттын өкүмүн, бул аятты өзгөрткөн дагы эмес. Ва ла буддилат, бул аяттын ордуна башка бир аят түшкөн дагы эмес. Бул аят ушул боюнча калган кыяматка чейин. Ким бирөөдү атайлап өлтүрүп койсо, анын жазасы тозок. Фа анна лаху тауба. Каяктагы тообаны айтасыңар, деди. Ман катала муъминан фаатабата биқатлих. Ким бир мусулманды өлтүрүп, өлтүргөндөн кийин кубанган болсо, курсан болгон болсо, молодец, Аллаху акбар, ат деген болсо, лам якбалиллаху мингу сарфан ва ла адлан, Аллах анын аткарган фарз ибадатын дагы, нафил ибадатын дагы кабыл кылбайт, дейт. Өмүр бою окуган фарз намазын дагы, нафил намазын дагы Кудай кабыл кылбайт, дейт. Кимде ким бир мусулманды өлтүрүп, өлтүргөндүгүнө кубанган болсо, мен мусулманмын деген, эртең пайгамбарга барып: «Я Расулалла, мен сенин ушул хадистериңди окуган үммөтүңмүн, мени кантип шафаат кыл?» — деп айтасыз. Бүгүн бири бирибизге курал көтөрүп отурган болсок. Ваттакуллах васлаху зата байникум. Кудайдан коркуп абалыбызды оңдойлу, бири бирибизди кечирешели. Ва атиуллаха ва атиур расул. Аллахка жана пайгамбарга моюн суналы. Ин кунтум муъминин. Эгер ыймандуу болсоңор, Анфал сүрөсү, 1-аят. Чындыгында ыймандуулар бир тууган, ортоңордо мамилеңерди оңдогула. Кудайдан корккула, балким Кудай ошондо ырайымына алар силерди. Хужурат сүрөсү, 10-аят. Аллах ким бузуку, ким туура экенин жакшы билет. Өзүңөрчө бүгүн адвокат боло бербегиле. Ким бүгүн зулум кылганды, атака кылганды, сөккөндү кечирсе, кечире алса, Аллах Таала Ниса сүрөсүнүн 114-аятында: ким Кудайдан үмүт, ыраазычылыгын үмүт кылып кечире алса, Аллах Таала буга улуу сооп берет дейт, өтө чоң сооп берет кечире алса дейт. Жамандыктын жазасы жамандык, ошого окшогон. Ким кечирсе, кечирип эле койбостон мамилени оңдосо, анын сообу Кудайга, Кудай өзү берет экен. Ал Аллах Таала зулум кылгандарды сүйбөйт дейт, Шуара сүрөсүнүн 40-аятында. Аллах Таала башка бир аятта: фафу анхум васфах инналлаха юхиббул мухсинин. Кечиргин, кечиримдүү болгун, Аллах Таала жакшыларды сүйөт, жакшылык кылуучуларды сүйөт дейт. Ачуусун баса билгендер, ачуусу келгенде адамдар ачуусун эле баса билбестен жамандык кылгандарды кечире билгендер, Аллах мына ушундай адамдарды сүйөт, жакшы адамдардын катарына кошот дейт. Урматтуу жамаат, күч кудуреттин ээси, бейиш тозоктун ээси, дүнүйө акыреттин ээси, сиз экөөбүздүн бактылуу бактысыздыгыбыздын ээси, сиз экөөбүзгө Кыргызстан менен Өзбекстанды, Тажикстан менен Татарстанды бөлүп берген, ааламдын 18 000 ааламдын падышасы, кечиришкиле, кечиримдүү болгула, ынтымакка келгиле. Ким кечирсе, ва аслаха, мамилени оңдосо, сообун өзүм берем дейт, лично өзүм менен эсептешет дейт. Кимдин жүрөгүндө заррачалык текебердик, кибирчилик боло турган болсо, ал бейишке кирбейт дейт. Текебердиги бар адам бейишке кирбейт дейт. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам сахабалар менен ушинтип Каабанын жанында турса, меккелик бизге окшоп текебердиги ашынган, бирин бири басынткан арабтар Салман ал Фарси, фарстардан болгон Салман дегенди басынтыш үчүн экөөсү айтты: мен Курайш уруусунанмын деди, экөөсү мен Хазраж уруусунанмын деди. Салманды позор кылыш үчүн, басынтыш үчүн: «Э, Салман, анта мин айи кабила, сен кайсыл уруудансың?» — деди. Ал байкуш мына Иран тараптан барган бир фарс, пайгамбардын сахабасы эле. Ал байкуш унчукпай калды эле. Мээримдүү пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Салману минни ва ана мин Салман», Салман менден, мен Салманданмын. Иннамал муминуна ихва, ыймандуулар бир тууганбыз деди. Аллах Таала чындыгында бизди улут улууга, улут улутка, уру урууга, түндүк түштүк кылып бөлүп жараткан. Бирок бөлгөндө бири бирине курал көтөрсүн, бирин бири сынасын, кимиси кыйын экенин билсин эмес, бири бирибизге жардам бериш үчүн, бири бирибиз менен таанышыш үчүн.